Шешенкулович, Кубатбек Боронов бул кайсы фракциянын талапкери ошондо? Эми ушул кырдаалды өзүм жана кириш сөздө айттым, эске алуу менен төрт фракциянын коалицияга кирген жетекчилердин кеңешүүсүнүн негизинде төртөөбүз бир чечимге келип, ушундай сунуштап атабыз. Ошондо бул өкмөт СДПК. Бул нейтральный абсолютно. Республика Кыргызстан, Бир бол. Ооба, коалиция көпчүлүккө кирген фракциялар. Рахмат. Нейтральный фигура дегенге биз ошого мындай басым болдук. Азыр тактап коюш керек да, болгону кайсы партиялардын талапкерлери. Эртең шайлоодо эл сурайт. Нейтральный. Эл сурайт да. Бир партияга тиешеси жок. Силердин өкмөтүңөр деп айтат да, ошого жооп бергидей болушубуз керек деп атам. Тиги мен кийинки суроом улуттук коопсуздук кызматынын жетекчисине, Орозбек Опумбаев мырзага. Абылгазиев азыр тергөөгө келдиби? Урматтуу депутат, бул боюнча военный прокуратура ишти козгогон. Полностью дело производства, судебное, уголовное дело находится в производстве военной прокуратуры. Биздин кызматкерлер в составе этой следственной группы. Рахмат. Мына Алтынбек Исмаиловду алып келипсиңер, жаш кадр. Мына өкмөттө бир эле, отура берсеңиз болот, сизге суроом жок. Болгону ушундай бир жаш, тың кадрларды көбүрөөк алып келсеңер, жакшы болмок да. Алтынбек мырза, мына жыштык сатуу боюнча бул өзүнчө бир схемщиктер бар, мафия түзүп алышкан. Сиз ушуну мына улуттук коопсуздук кызматы, күч органдары менен бирге жоюшуңуз керек. Мен сизге, өзүңүзгө дагы айтып берем, кантип бюджетке 10 миллиондогон долларларды кайра дагы түшүрсө болот. Кыргызстан аркылуу Афганистан, Тажикстанга чейин интернет сатышат. Кадимки Максим Бакиевдин схемасы азыр деле иштеп атат. Андан түшкөн акчалардын баардыгы ошол Бакиевтерге чет өлкөгө кетип атат азыр деле. Мына ошого өкмөт көңүл бурбай атат. Мен өткөндө премьер министрге Казакстандан Билайндын жанагындай олигархтар келип кабинетине кирген десем, өкмөт калп айтып жооп берди: жок, келген эмес, кирген деп. Кирген, мен муну кайсыл жерде болбосун тастыктап берем. Мына ошондой жолго барбаш керек, анткени бизде, билесиңер да, баш мыйзам боюнча өкмөт башчынын ролу абдан чоң. Ошондой сүйлөшүүлөрдү сөзсүз протокол менен хронологияны түшүрүш керек. Эми, урматтуу Кубат Айылчиевич, абдан оор учурда келип атасыңар. Экономикалык кризис, милициянын, врачтардын кошумча айлык акысын төлөй албай атабыз. Ошол эле убакта мына Кыргызстандын мамлекеттик карызы 4 миллиард 600 миллион доллардан ашты. Азыркы калган сырткы карыз 0,5 миллиард доллар пандемия учурунда. Ошону менен мына күздө эсептесеңер, биздин мамлекеттик карызыбыз 5 миллиард долларга чейин жетет. Аны төлөө мөөнөтү дагы босого да келип атат. Урматтуу каржы министри, биз Кытай менен сүйлөшүп атабызбы? Ушул карызды биз кантип төлөйбүз? Реструктуризация боюнча сүйлөшүүлөр болуп атабы азыр? Мына эми 2-3 жылдан кийин биз жыл сайын 500 миллион доллардан төлөшкө туура келип калышы мүмкүн. Кырдаалдан кантип чыгабыз? Азыркы күндө бүт сүйлөшүүлөр болуп атат. Кытайдан тышкары баардык двусторонний кредиторлор менен сүйлөшүүлөр болуп атат. Андан тышкары Парижский клуб менен, өзү менен да сүйлөшүүлөр болуп атат. Азыр мына 57 миллион доллар же болбосо 4,4 миллиард сомдун тегерегинде ошо сүйлөшүүлөр болуп атат. Ошолорду отсрочка кылып, ой, 2022-жылдан кийин 2024-жылга чейин ошолорду жылдыруу боюнча. Бирок мындан тышкары бул бизге аздык кылып атат. Мындан тышкары биз сөзсүз түрдө глубокий реструктуризацияга барышыбыз керек. Анан ошондой сүйлөшүүлөр да болуп атат. Биз чогуу Министерство иностранных дел менен чогуу иштеп атабыз азыркы күндө. Рахмат. Урматтуу Кубат Альчиевич, мына сиз алып келген өкмөт, сиздер шайлоону өткөрөсүздөр. Билесиз, азыр эки премьер министр түрмөдө, бир премьер министрдин мындай иши ар сар болуп турат. Административдик ресурсту колдонуу, шайлоого криминалды колдонуу жана караларды, ошолорду, ишкерлерди коркутуу, мамлекеттик кызматкерлерди зордук зомбулук менен иштетүү, оппоненттерди камоо сыяктуу нерселер болбош керек. Мына бул жерде баардык күч органдарынын жетекчилери турат. Сиздер мына эң элдин тагдырын чече турган шайлоону силер өткөрөсүңөр. Ушул күч органдары менен калыс туруп бериңиздер, баарына бирдей мамиле кылыңыздар, оппоненттерди өзүбүздүкү, анан өгөйлөр деп бөлбөңүздөр. Ошондо силер мындай элге сиңе аласыздар. Болбосо азыр жергиликтүү бийликтин кадыры абдан кетти, бийлик жок. Мына Нарында эки айыл менен, Алмаз Батырбекович, сиз бүгүндөн калбай барып чечишиңиз керек ошол маселени. Премьер министр ошо өзүнүн айылын, ошол жерде эки айыл чабышып атса, барып милицияны киргизип атат. Эми кичине өкмөттүн кадыры баркы болуш керек да. Губернатор, аким дегендер эмне иш кылат? Бизде бийлик барбы, жокпу? Жергиликтүү бийликтин кадыры ноль, азыр эч ким укпайт. Абдан мындай бир кызыктай кырдаалда турабыз да. Ошондуктан бул өкмөт мындай сырттан дагы адамдарды карасаңар, абдан көп бизде мыкты кадрлар. Аларды бөлбөй эле ошол жерге алып келип, профессионалдар болсо алып келип иштетсеңиздер, жакшы болот эле. Мына вице премьерлер абдан жакшы кишилер чогултсаңар, бирок. Рахмат. Рахмат. Урматтуу Жанарбек Кубанычевич, шайлоо боюнча эми акыркы мезгилдердеги шайлоолорду билесиздер да, бир топ башка мамлекеттерге караштуу бизде ачык айкындык мындай жаралып, жакшы өтүп келаткандыгын баарыбыз билебиз. Бул жолу да биз ошондой эле ачык айкын адилеттүү шайлоону уюштуруп бергенге өкмөттүн өзүнүн функциясына ылайыктуу биз ишти жүргүзөбүз. Туура, ал эми азыркы айтылып аткан тышкы карыздар боюнча ичине кошумчалап кетейин. Бир топ мына Парижский клуб, баягы Большой двадцатка деп коет, алар менен, Кытай менен, Арабский фонд, Кувейтский фонддор менен иштердин баардыгы жүргүзүлүп жатат. Бир тобуна бүгүнкү күндө макулдуктар жетишилди. Буюрса, жана мен баяндамада айткандай, 50 миллиондон ашык акча уже бизде бул жылда пайда болуп калат, 50 миллиондон ашык доллар. Анын баардыгын биз башка артыкчылыктуу жактарга жумшап, колдонууга аракет кылабыз. Кыскасын айтканда, эми мына кадр маселеси боюнча жана айткандай, биз азыр баарыбыз билебиз, туура түшүнүп турат азыркы өкмөттүн мүчөлөрү да, биз мына 3,5-4 айдын тегерегиндеги убакытка келип отурабыз. Ошонун ичинде кадр алмаштыруу, менимче, туура эмес саясат болот го деп ойлойбуз. Ишти биз улантып, шайлоого даярдык көрүп, коронавирусту жеңүүнүн үстүнөн иштөөнүн негизги максат кылып коюп атабыз. Ошон үчүн ошол бошогон орундарга гана жаңы кандидаттар келди, башка эч кимди алмаштыруу болгон жок. Рахмат.